Кыргызстандын Жогорку Кеңешинин төрагасы Нурланбек Шакеев Беларусьтун улуттук жыйынынын Республикалык Кеңешинин төрайымы Наталья Кочанова менен жолугушту. Жолугушууда саясий, экономикалык, маданий, гуманитардык алакаларды арттыруу, парламенттер аралык кызматташтыкты кеңейтүү маселелери талкууланды. Төрага Нурланбек Шакеев Кыргызстан Беларусь менен достук мамилелерди чыңдоого кызыктар экендигин белгилеп, мындан ары да калыптанган кызматташтыкты кеңейтип, айрыкча парламенттер аралык байланышты өнүктүрүшүбүз керек. Айрыкча депутаттык достук топторунун тармактык комитеттердин ортосундагы кызматташтыкты арттырып, эл аралык уюмдардын алкагындагы өнүктөштүктү да өрчүтүшүбүз шарт деди. Муну менен катар үстүбүздөгү жылдын октябрь айында Беларусьтагы расмий иш сапары ийгиликтүү болгонун айткан Нурланбек Шакеев анда Жогорку Кеңеш менен улуттук жыйындын ортосунда парламенттер аралык кызматташуу жөнүндөгү макулдашууга кол коюлду. Бул макулдашуу мамлекеттер аралык байланыштарды тереңдетүүгө өбөлгө түзөт деген ишеничтемин деп кошумчалады. Мындан сырткары эки өлкө ортосундагы алакалардын учурдагы абалы тууралуу сөз кылган Наталья Кочанова өз ара ишенимге негизделген кызматташтыкты өнүктүрүп, жетишилген макулдашууларды ийгиликтүү ишке ашыруу керектигин белгиледи. Ошондой эле жарандар ортосунда тыгыз байланышты камсыздоо үчүн түз аба каттамдарын ачуу зарылчылыгына токтолуп, билим берүү жаатында да кызматташуу артыкчылыкка ээ экенин кошумчалады.